кичинтайным сууну көп агызып, шалкылдатып төксөң овал болот. Сууда жандоо, коргулба, сууга жетпей каласың деп урушчу. Ошондой эле кумурсканын уясын бузба, чөптү кордобо. Көзгө зыян деген тыюуларды арбын эле угат элек. Сиз да эстеп көрүңүзчү. Табият менен таттуу мамиледе болууга үндөгөн кандай чакырыктар эсиңизде? Ал арада биз жаратылыш жашообуз аттуу автордук берүүбүздү алгачкы чыгарылышынан баштай берели. Саламатсыздарбы, кызматыңыздарда мен Наргиза Жумадил кызы. Жер сууну каптаган желимбаштыктар күнүмдүк тиричиликте колдонууда ыңгайлуулугуна карап, кенедей нерсе сатып алсак да, кабаттап салып, ашкере пайдаланып жатабыз. Үйгө келген соң ал желимбаштык дароо таштанды катары чөйрөгө ыргытылып, натыйжада жер суунун бетин бербей, каптап жатканын көрүп эле жатабыз. Жакынкы өлкөлөрдөн ташылып келинген желимбаштыктарды өндүрүүгө, колдонууга тыюу салуу демилгеси жогорку кеңеште колдоо тапкан. Маселени тереңден түшүнгөндөр бул багытта аң сезимибизди өзгөртмөйүн, табиятты таарынтканыбыз, таарынткан деп белгилешүүдө. Кийинки сюжетке күңүлүңүздөрдү бурабыз. Оңолбой жаткан таштандыга болгон мамилебиз минтип табият ыйлай турган абалга алып келди. Ыргытылган желимдер жарым кылымга барып жок болот деп окуп жүрөбүз. Маалыматтарда дүйнөдө жылына 5 триллионго чукул желимбаштыктардын иштелип чыгары айтылат. Жерге сууга ылганбай ыргытылган желимбаштыктардын айынан 300 миңге чукул жаныбар набыт болорун окумуштуулар эсептеп чыгышты. Алар желимбаштыктардын табиятка, жан жаныбарларга дегеле адамзаттын өзүнө тийгизген зыянын сайрап эле келишет. Бирок майда көртүрлүккө катуу бурулган көңүлүбүз андай чоң маселелерге ой калчап анчалык баш оорутууга чаппай тургандай. Биринчиден жер кыртышынын бузулушуна алып келет. Экинчиден бул баягы жакшынакай жаратылыштын көркүн бузат. Үчүнчүдөн бул баягы көпкө созула турган көйгөй болуп жаралат да, көйгөйгө айланып кетет да, бара-бара. Сиз карасаңыздар, тоо ташта деле, жаратылышта деле, мисалы үчүн салкын төр жаратылыш паркында деле эс алган чыксаңар, суунун боюнда деле баклашкалар жатат, токойдун бутактарында деле пакеттер илинип турат. Бул эң аянычтуу көрүнүш да. Анан мен баарын баягы чүпүрөк баштыкты колдонууга чакырып кетет элем. Ал мен өзүм дагы үйдө көп колдоном. Үйдөгүлөрдү айтам, эшикке чыгып атканда ошо чүпүрөк баштыкты бир нанан алып турган болсо дагы, бир продукт ала турган болсо дагы ошону салып жанына алып жүргөнгөчү. Тазанарын ишканасынын жумушчулары күнүнө шаар ичиндеги 300дөн ашык урнадан таштанды салып кетишет. Ал жердеги таштандынын жарымынан көбү желим баштыктар менен желим идиштер. Ар кандай таштанды, памперс чыгарат, туалетный бумага чыгарат, тамак аш калдыктары иши аралаш да, бүт аралаш. Мында сортировка деген жок. Бир эле жүктө салат дагы ыргытат алып келип. Анан негизгиси 80% деп коебуз да эми. Бүт желим идиштер, пластмасса желими. Ушулар чыгат да, шаардын көйгөйү ошол. Желим баштыктардан кутулуунун туура жолу өрттөө эмес. Желимдерди өрттөп жок кылуу ансызда алсырап турган табиятыбыз үчүн өлгөндүн үстүнө көмгөн кылуу менен барабар. Анткени өрттөлгөн желимдерден абага уулуу заттар жогорку көлөмдө бөлүнүп чыгары далилденген. Өрттөгөндө бул өтө чоң зыян, бул атмосферага зыян болот. Уулуу заттар чыгат. Бул өрттөгөнгө болбойт. Муну көмүш керек, көмүлүш керек. Атайын жер бөлүнүп, ошондой жерге көмүлүп, же болбосо муну ар бир облоско, районго бир цехтер ачылыш керек. Ушул салафанды кайра иштетүү. Кайра иштетип, азыр сантехника трубалары чыгып атат. Эң керектүү нерсе. Ошолор чыга баштаса, может, булар дагы арзан дагы болот, элге дагы жакшы болот эле да, ушундай бир эмелерди цехтер ачылса. Эгерде ошону сатып ала турган, арзан баада болсо да сатып алса, эл өткөрөт. Эл өткөрүп ошон менен азаят. Анан бул бизге кирип атканды тыюу салыш керек. Жер сууну каптаган желимбаштыктар Нарын шаарынын тургуну Назгүл Миназарованы дагы түйшөлтүп келет. Ал абалды өзгөртүүнү өзүнөн баштоону чечти. Соода сатык жайларынан бир да жолу желимбаштык албаганга аракет кылууда. Минтип апасы үйрөткөн ыкмада баштыкчаларды дагы даярдап алган.
Биринчиден өзүмө экономичнейраак. Мен бул баштыкты алып, бая сахарым төөнгү чөктү колдоном, кайра сахарга барарда кайра эле ушул баштык жууп алып колдоно берем. А бул баштык жанагы целлофан баштыкка караганда канча көп жыл кызмат кылат да. Мисалы үчүн мындан башка да үйдө мен курут салган баштыгым бар. Анын кичинекей дагы берген баламдын эмесин эле майда чүйдө эмелерин салганда баштыктар бар. Жаратылышты коргоо тармагында адис болгондон улам Назгүл эже желимдердин канчалык зыяндуу экенин талдап билет. Жана колдонууга ылдам оңой көрүнгөн буюмдун ден соолукка олуттуу зыяны бар экенин эскертет. Одноразовый идиштерге тамактарды салып алышып, анан ал тамактарды мисалы үчүн мындай эме жеке жанагы тез тамактануучу жайларда микроволновкаларга салып берип атат. Микроволновкаларга салганда пластикти деген ошол пластик идиштерди 150 градустан өйдө кылып ысытканда ал деген ошол пластиктен дагы тамакка зыяндуу заттар бөлүнүп чыгып, ал дагы тамактын ого бетер уулуулугун көбөйтөт. Ай биз аны билбей эле бат эле ысытып туруп эле жей калабыз деп атабыз, бирок ден соолукка канчалык зыян болот экенин өзүбүз билбей атабыз. Негизи эле желим баштыктардан баш тартуунун этаптарын иштеп чыгып, аны ийгиликтүү ишке ашырган өлкөлөрдүн саны дүйнө жүзүндө 40га жакын. Ал мамлекеттер мына ушул полиэтилен баштыктардан толугу менен баш тартып, колдонгондорго айып пул салып, алардын ордуна 2 жыл ичинде чирип кете турган биопакеттер, кагаздан жасалган баштыктарды колдонуп келишет. Выбрасывают мусор. Батыш өлкөлөрүндө желим буюмдарга мамиле кылуу аң сезимди тарбиялоодон башталган. Адамдар ал жакта таштанды төгөрдө желим баштыктарды, идиштерди эргеп өзүнчө бөлүп салууга көнүшкөн. Ал турга эгер желим идиштер кир болсо, жууп, кургатып туруп, таштандыга кетиришет. Эгерде бул эрежелер саткарылбаса, өзүнчө кызматтар бар. Айып пул салышат, айып пулдун көлөмү жогору. Билесиздерби, бул ал жакта адамдар үчүн күндө маалында тиш жуугандай эле адат. Жөн гана чөйрөнүн гигиенасы. То есть это просто гигиена, это гигиена как бы не тела, это гигиена окружающей среды. Шаар тазалыгын камсыз кылуу милдетин алгандар үчүн да желим баштыктарды жерден суудан терип чогултуп чыгуу оңойго турбай калды. Аларга аң сезимдүү мамиле кылууга тургундарды чакыруу, көндүрүү азырынча негизги айла. Ошо биздин полигон бар. Ошол жерге ошол желим кабыл алып, ошону пресстеген цехке уруксат, ошол экен сүйлөшүп, ошону алып келип, алар оборудованиясын коюп, пресс коюп, жана бутылка тешкичин коюп, элден принимать это баштаган. Быйыл иштеди. Анан могу азыр бир 15-20 күн болду, бир жумуш өзүнүн шарттары менен пока токтоп турат. Бирок эми иштейт го, бирок эми ал кичинекей болсо дагы ошол жана салафанса айтып аткан. Жана баклашка ошолорду чогултуп, престеп, жана Бишкек алып барып тиешелүү жерлерге өткөзүп ошентип атышат. Анан эми муну эми жалпы жондон чечиш үчүн элибиз жанагы бөлүп аны эле мисалы үчүн азыр көчөдө кетип атып мына былтыр мисалы үчүн мына Ленин көчөсүнө ар бир 100 метр сайын урна койгонбуз. Атайын дворниктер аны күнүгө эртең менен түштөн кийин тазалап турат 2 маал. Эми ошо ичкен суусунун бутылкасын, мороженое жасанын кабыгын, кафе жасанын кабыгын ошо 100 метрге жетпей көрүнүп турат. Ошого жетпей жерге тыштап коюп атпайбы? Анан кайра эле ошо биздин жанагы көчө шупуруучуларыбыз дорниктерин ошону тазалап терип атат. Кыргызстанда чакан чөйрөлөрдө болсо да полиэтилен баштыктарына каршы күрөш ушундайча уланууда. Негизи демилге парламенттин деңгээлинде көп жылдар көтөрүлүп жүрдү. Жерге көмсө, кыртышка зыян, өрттөп жиберсе, абага зыян экенин какшап айтып жаткан жаратылыш коргоо тармагындагыларды сүйүнтүп, жакында Кыргызстандын аймагында полимер пленкасынан пакеттерди жүгүртүүнү чектөө жөнүндөгү мыйзам долбоору колдоо тапты. Мыйзам кабыл алынганда эң туура болду да, эң туура болду. Мына 29 июнда 23 жылы ошол биздин жогорку кеңеш кабыл алды. Мыйзам кабыл алды, ошол сатууга баягы чектөө коюлду да, сатууга, чыгарууга чектөө коюлду. Бирок сатыла берет. Эми булар эми сатыла берет, бирок ошол сатып аткан дүкөндөрдү, туюмдарды баардыгына эскертилип, негизи ошол дүкөндөрдө именно салафандардан баш тартып, анан ошол дүкөндөргө жана илгеркидей сеткаларды, вот жиптен тигилген чүпүрөк баштыктарды сатылса, айлананын көркүн бузуп жаткан желимдерден арабызда кооздуктарды көргөндөр дагы бар. Алар тескерисинче биз ыргыткан желимдерди чогултуп алып, экинчи колдонууга буюм жасашат. Желим баштыктардын, ушу желим бөтөлкөлөрдүн жерде жатканы биздин да жүрөгүбүздү оорутат. Биз ошо көрсөтмө куралдарды дагы ушу желим бөтөлкөлөрдүн жардамы менен да жасап, ар бир сабактарга колдонобуз. Айлана чөйрө менен тааныштыруу сабагына, кеп өстүрүү сабагына колдонуп,
балдарга жакшы көрсөтмө куралдарды жазап алсак болот да. Муну дагы өзүбүз сатып алсак эгерде көрсөтмө курал. Көп акчабыз кетмейт, биз ошо сатып албастан. Дүйнөдө анын ичинде Кыргызстанда күн сайын же жылына канча желим баштык же идиш колдонулары эсептелген эмес. Бирок желим буюм тайымдарды чыгарган жеке ишканалар көбөйгөндөн үстүндө. Жаратылыш адамдын колунан жасалбаган бардык нерселер. Жер эненин боорунда, табияттын койнунда орто чесип менен 8,7 миллион жаныбардын түрү жашайт. Акыркы 500 жыл аралыгында адамзаттын таасиринен жаныбардын 844 түрү жер бетинен биротоло жок болуп кеткен. Мындай аракеттен биздин өлкө да четте калбайт. Саякатчы көгүчкөн, кулан, сайгак, жолборс, эчке эмер саналбаган бир топ жаныбар канаттуунун түрү биротоло көздөн кайын болду. Жаратылыш жашообуз берүүсүнүн кийинки рубрикасы учурда теңиртоону мекендеген жаныбарлар, канаттуулар, алар байрылаган коргоого алынган жайлар жөнүндө болмокчу. Жаратылыш коргоо жапайы жаратылышты баштапкы абалына келтирүүнүн жана сактоонун үлгүсү. Нарын мамлекеттик жаратылыш коргоо дал ошол максатта мындан 40 жыл мурда 1983 жылы уюштурулган. Коруктун максаты борбордук Тянь-Шанда кездешкен жаратылыш комплекстерин жана анда жашаган жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн сейрек кездешкен түрлөрүн көбөйтүү. Нар мамлекеттик коргоо Кыргызстанда оң коркук болсо ошонун бирөө болуп саналат. Өзгөчө корголчу жаратылыш аймактар статусуна ээ. 1983 жылы 29 декабрда Кыргыз СССР Советинин Министрлер Советинин токтому менен уюшулган 671 азыркы күндө коруктун жалпы аянты 105519 гектар түзөт. Корук негизинен көзөмөлдөөчү жана анан корук аймагы болуп экиге бөлүнөт да. Видео көзөмөлдөрдү коюу менен мониторинг иштерин жүргүзүп баштадык. Эң биринчи ушул 2014 жылы орноттук да. Ошондон бери анан байкоо иштерин визуалдан сырткары дагы ошондо видео көзөмөлдөр аркылуу жүргүзөбүз. Негизинен кызыл китепке кирген жаныбарлар коруктун аймагында кандай абалда жана корукка чектеш аймактарда кандай абалда ошолго багытталган да баардык иштердин баары эле ошондой багытталган да. Анан ичинен өзгөчөлөнүп Илбирске, Аюуга, анан Тянь-Шандын Бугум аралына азыркы ошол жана заманбап технология деп атпайсызбы? Радио каргыларды тагып ошолор аркылуу изилдөө иштерин жүргүзүп атабыз да. Жаратылышка болгон адам баласынын мамилесинин жыйынтыгынан келип чыгып атат да. Мисалы жаратылыштын токойунун ичинде мисалы үчүн ар бир жандык мейли ошо эң кичинекей кумурскасын эле алалы, ошол кумурска токойунун ичинде оору чыгып кетпеш үчүн ошол токойунун ичинде күндө өзүнүн жумушун аткарат да. Ошол экологиялык балансты сактап туруш үчүн жумушун аткарат. Анан коруктардын деле максаты ошол жапайы жаратылышта болуп турган нерселерге табигый кубулуштардын өтүшүнө шарт түзүп берүү максатында уюштурулган да. Корук негизи эле бул жапайы жаратылышка кайра компенсацияга берилген жерлер деп эсептеш керек да. Коруктун аймагынан мисалы үчүн ошондой ген иштеткен жерлер кайра калыбына келет дегендей түшүнсө болот да мындай эми кыргызча жалпак тил менен айткандачы. Нарын мамлекеттик жаратылыш коругунун аймагы бүгүнкү күндө 105519 гектарды түзөт. Коруктун аймагында сүт эмүүчүлөрдүн 26 түрү, канаттуулардын 104, балыктардын 3, сойлоп жүрүүчүлөрдүн 4, жерде сууда жашоочулардын 1 түрү кездешет. Курт кумурскалар бүгүнкү күндө толук изилденип бүтө элек. Корукта кызыл китепке кирген төмөнкү сүт эмүүчүлөр бар: илбирс, мадыл, сүлөөсүн, күрөң аюу, бугу, марал, кулжа, суусар. Канаттуулардын бүркүт, шумкар, көкжору, көкчүлдүк, кидик, бүркүт, сары үкү, шахин, шумкар, мыкый үкү, кадимки тартар тоок жана кумай кездешет. Корукта өсүмдүктөрдүн 600 ашык түрү бар. Аюуга радио каргы тагып алып, ошол аюунун ареалын аныктаганга аракет кылдык, ошо биологиясын үйрөнөлү деп. Аюу мисалы заповедниктин аймагын кандай десек, азыркы ошол 105519 гектардын картасын чийгенге аракет кылды да. Анан эми аны менен биз кайсы айда кайсы жерде болуп атканын, канча ылдамдыкта чуркады, кайсы жерде жатты, ошонун баарын ошондон радио каргы аркылуу маалымат алсак болот экен да. Япониядагы тоолуу аймактарды өнүктүрүү институтунун окумуштуусу менен Кыргызстанда бир Кайберен деген долбоордун алкагында таанышып калып, ошол аркылуу анан бизге
ошол аюунун биологиясы боюнча илимий жетекчи катары макулдугун берди. Техникалык жардам көрсөтүп турайын деп. Техникалык жардам көрсөтүп, ошо радио каргыларды жана да видео көзөмөлдөрдү бизге берип, анан ошонун арты менен иштеп калдык да. Бизди ошол Япониянын тоолуу аймактарды өнүктүн институтуна атайын стажировкага апарды. Стажировкадан өткөрүп бизди ал жерде ошол япондордун аюусуна практикалык жүзө көрүп келдик. Кантип уктатат, кантип винесин саят, кандай болот, ошонун баарын окуп келдик. Анан келип анан биздин аюуларга жазадык да. Бугу марал Кыргызстанда жападан жалгыз Нарын мамлекеттик жаратылыш коругунда сакталган. Биринчи жолу 1988 жылы маралдык питомник уюшулган. Питомникти уюштуруу максаты бугу маралдарды башка райондорго өстүрүү жана реаклиматизациялаштыруу. Мындан тышкары келечекте панда чарбасын өркүндөтүү. Бүгүнкү күндө питомникте 25 ашык бугу маралдар бар. Мисалы, ошондой эле радио каргы менен бир маралга калып салганбыз да. Ал дагы 19 жыл салганбыз. Азыркы күнгө чейин радио каргынын суроогу бүтө элек иштеп атат. Ошол биз кайсы участкадан салсак, үмөттөгөн участкасынан салганбыз. Мен азыр 2 күн мурун эле карагам. Ошол үмөт участкасына келиптир. Андан мурун Талды деген участкада болуп аткан. Анан бул жерден бугу маралдар негизи жанагындай жапайы жаныбарларда куут мезгилинде көбүнчө ошондой мезгилде гана чогулат да. Бугуларда андай баягы кыштын күнү бир 40 башка чейин чогулуп калышы мүмкүн. Ал жана 7-8 10 башка чейин бул ургаачылар чогулуп жүрө берет да. А эркектер болсо такай бугулар өзүнчө жүрөт, а маралдар өзүнчө болот. Анализ кылганыбызда 15 баш илбирс бар экенин көрүнүп атат да. А бирок ошол эле маалда аныктал эле илбирстин сүрөттөрү да бар да. Анан азыр ошо Коруктун баардык аймактарында болот илбирс. Баардык аймагында бар да. Анан Коруктун жөн жерден аймагы бөлүнбөгөнү көрүнүп турат да. Сүлөсүндө эле бул ошо мындай өзү мындай жашыруун жүргөн жаныбар, күндүз көп көрө албайсың. Илбирс экөөнү мындай күндүз күнү көрө албайсың да. Эгер көргөнгө аракет кылсаң, баардык эле жаныбарды куут мезгилинде көрүүгө оңой болот да. Мисалы үчүн илбирсти деле ошо февраль айларында дүрбү менен мындай визуально көрөм десең, ошол айларда көбүрөөк байкоого чыгып, ошол жүргөн жерлерге чыкса көрсө болот да. Биздин баягы өзүбүздө мүмкүнчүлүк болбогондуктан ошо чет өлкөлүк уюмдар менен иштешкенге туура келет. Эми алардан деле ал чет өлкөлүк уюмдар деле именно ошол илимий багытта иштеген мекемелер да. Ошондой мисалы азыр француздардын Пантера уюму дагы коомчулуктагы илимди көтөрүү багытында иштеген уюм да. Коомдогу илимди көтөрүү багытында иш алып барышат. Алар ошол бизге волонтерлорду топтоп берип, алар менен мисалы үчүн айына бир жолу экспедицияга чыгабыз. Ошондо Коруктун аймагын экиге бөлсөк, ошол ар бир аймагында ондон фотоловушканы койгонбуз, видео көзөмөлдү койгонбуз. Анан ошо бир жайда 3 жолу видео көзөмөлгө түшкөн маалыматтарды топтоп жыйынтык чыгарып турабыз да. Андан сырткары да ошол волонтерлор аркылуу ошол кызыл китепке кирген илбирстин же сүлөсүндүн тезектерин чогултабыз. Аны болсо ошо генетикалык анализге аларга берип, алардын жардамы менен ошол аймакта канча илбирс бар экенин тактоого мүмкүнчүлүк болуп атат да. Жаратылыш жашообуз дегенди менимче өзүбүздөн баштасак деп ойлоймун. Себеби ал жалаң эле аба, тоо, суу, жаныбарлар жана өсүмдүктөр эмес. Биз адамдар да жоктон бар болуп, төрөлүп, өсүп, акыры картайып жок болобуз. Эгерде адам табиятын бузбай, ичпей, чекпей, денебизге эч бир кандай өзгөртүүлөрдү киргизбей, аяп сактасак, ага жараша көз карашыбыз дагы өзгөрүп өсөт. Ата бабаларыбыз эл башы болгуча суу башы бол деп, сууга эч бир кандай зыянын тийгизбей, көчкөн журтун таза калтырып, мал жанын багып келген. Бүгүнкү күнү жер энеге кыянатты кылып жардырып, уу агызып жаткандыктан жер эмнеге силкинди, эмне үчүн суу ташкындайт, эмнеге муз эрип жатат деген сыяктуу суроолор пайда болуп атат. Убал эмне экендигин билбей атабыз. Кантип турам таза абаны жутпастан, кантип уктайм булбул үнүн укпастан, кадимкидей чарчоо менен басылат, чаңкаганда суумду бир аз уртасам. Жаратылыш бизге керек, сактайлы. Жаратылыш жашообуз берүүсү соңуна чыкты. Эфирден кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.